Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген мугалими, Агай кино сериалынын чыныгы прототиби, каарманы, заманыбыздын Дүйшөн агай, Гапыр агайыбыздын онлайн ата энелери, мектебибизде бүгүнкү той ээлери болгон Мария эжеке турмушка узатып жаткан кызынын себибине 40 китепке толгон сандыкты белекке берүүдө. Ушундай мыкты салтты идеянын автору болгон Гапар агайыбызды сөз кезегине чакырып алалы. Негизи бул агайдын ушул жерге келип, ушул жерге дасторкон жээгинде отуруп, ушул бүгүнкү кереметтүү жакшылыкта бата бериши өзүнчө эле бир чоң олжо. Андыктан агайыбызды чакырып алалы, микрофон узаталы. Кудай бүгүн Нурайды, анын ата энесин сыйлап келген баардык инсандарды Кудай ылайым тынч аманчылык менен тойго жеткирсин. Кудай иш кылып, силерге узак өмүр берсин, экөө кошо карыгыла. Сиз кызыбызды көңүлүнү көтөрүп, алпештеп алып, түбөлүккө бактылуу болуусу үчүн кам көрөсүз деп ойлойбуз. Сиздерге мен баардык жакшылыктарды каалап, өмүр каалап, бакыт каалап, бала чакалуу болуп, кошо карыңыздар деп, анан кийин ушу жалпы отургандарга бир кайрылып айтайын деп. Сиздер азыр бир аз таң калгандар болсо, мен өзүм Баткенде электен болсом, анан бүгүн Мария эженин, сиздердин тоюңуздарга конок болуп калышымдын себеби ошо биздин 25 жылдан бери өтүп жүргөн «Энелердин мектеби» деген ушу иш чарабыз себепчи болуп калды. Мына биздин Нурайдын апасы ошол энелер мектебиде, Гүлсара мектебиде окуп, анан ушунчалык ыраазы болуп, ошол эне мектебинин автору, ошол китептерди жазган атамды ушул тойго чакырып бер дегенден, анан бүгүн мен ушу келип калдым. Дагы мындан бир 5-10 жыл илгери Оштогу бир тойдо бир сунуш айттым эле: «Келиңиздер, кыргыздар, көп нерсебиз жакшы, бирок дагы бир жаңы жөрөлгө киргизели, кыз себибине 40 китеп деген жаңы бир жөрөлгө киргизели. Жөн эле бир алиги китайский товарларды алып, бири бириге белек берип, анан ону иштетпей кээде таштап койгондун ордуна, ушулардын жаштарды үй бүлөнү кандай куруп, баланы кандай тарбиялайт, мына ушунун баардыгын, кайын журтту, эл журтту, бактылуу күндөр, бактылуу иштерди өстүрүү үчүн кандай китептер буларга жардам берет» деп, ушу 40 китептин тизмесин түзүп, ушул сунушту айттым эле. Бул 40 китепти окуп, булар бир жыл бактылуу күндөрүн өткөрсө, андан кийин төрөлгөн балдар дагы, кудай кааласа, ааламга белгилүү инсандар болуп, вундеркинд болуп, Нобель сыйлыгын ала турган инсандар болуп төрөлөт. Анткени ушул бактылуу күндөрдө эне кайсы китепти окуса, эмнени укса, эмнеге көңүл бурса, келечекте төрөлө турган балага анын касиети өтүп кетет экен. Ошол үчүн мына азыр сиздердин алдыңыздардагы сандыкта Жусуп Баласагындын «Куттуу билим» китеби, «Манас» китебинин, Чыңгыз Айтматовдун «Ой гүлдөрү» деген китептин, ошону менен биргеликте мен өзүм 25 жыл эксперимент кылып жазган «Ата энелер, сиздер үчүн» деген китеп. Бул бала бойго бүткөн 0 жаштан баштап 21 жашка чейинки баланын физиологиясы, психологиясы, тарбия, таалими жазылган. Мына ушул китептер бул сандыктын ичинде, кудай кааласа, келин күйөөбүзгө белек болуп тапшырылат. Менен кошо калып, көп бала чакалуу болуп, тынч аманчылыкта өнүп өсүп жүргүлө, ылайым Кудайым деп коюп койдум.